Salam Radyosu'nda жаңылыктар. Арабаңыз ардактуу угарман жана көрүүчү эфирде жаңылыктар түрмөгү аны менен мен Нурпейла Шыр кызы тааныштырам. Аткин шаарында өрттөн наристе көз жумду, бул тууралуу өзгөчө кыргалдар министрлигинен билдиришти. Ага ылайык тилсиз жооп бүгүн 20 февраль күнү саат 11:53 Аткин шаарынын базар башы кварталында катталган. Кырсыктан 2023 жылы туулган наристе көз жумду. Өрттүн кесепетинен 3 дана эшик, 1 дана жылыткыч, 8 дана торсун, 10 дана айырмач, 20 дана гипсокартон, 8 дана шифер чыгым болгон. Кырсык катталган үйгө номер 26 өрткө каршы куткаруу бөлүгүнөн бир күжүрмөн эсеп тартылып, өрт саат 13:37 толугу менен өчүрүлгөн. Учурда өрттүн чыгуу себеби такталып жатат. Баткенде жол кырсыгынан Өзбекстандын 28 жаштагы жараны каза болду. Мындай маалыматты Салам медиага облустук милициянын жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн маалымат катчысы билдирди. Ага ылайык, кырсык кечээ 19 февраль күнү болжол менен түнкү саат 22:04 чамасында Баткен районунун Рават айылы аркылуу өткөн Ош Баткен Разаковуна жолунун 300-чү чакырымында катталган. Рават айылынын 30 жаштагы тургуну номер 2 жол деле ишканасына таандык болгон атайын унаасы менен чыгыштан батышты көздөй унаа жолуна инерттик материалдарды себип бара жаткан мезгилде ар жагынан удалаш келе жаткан Өзбекстандын Ташкент шаарынан 28 жаштагы жашоочусу автоунаасын башкарып бара жатып, автоунаасынын ролун башкара албай атайын техниканын арт жагынан сүзүп жол кырсыгына учураган. Кырсыктан Өзбекстандык жарандын жанында бара жаткан 28 жаштагы жубайы ооруканага жетпей каза болду. Ал эми айдоочунун 4 жаштагы кызы алган жаратынан улам Баткен облустук биргелешкен ооруканасына жеткирилди. Учурда тергөө иштери жүргүзүлүүдө. Баткенде эл аралык банги каналды уюштурууга шектелип, эки тургун кармалды. Баткенде бангизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын кызматкери жана бир тургун эл аралык банги каналды уюштурууга шектелип кармалды. Бул туурасында улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка караганда, кармалгандар Тажикстан, Кыргызстан, Өзбекстан аркылуу өтүүчү банги каналын түзүшкөн. Ош Баткен унаа жолунда Баткен районунун тургуну кармалып, аны тинтүү учурунда жалпы салмагы 4 килограммга жакын афган тектүү чарс бангизаты табылган. Ал эми аталган бангизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын Баткен облусундагы башкармалыгынын кызматкери мамлекеттик чек аранын көзөмөлгө алынган аймактар аркылуу банги каражаттарын ташыган транспорт каражатын өткөрүүгө көмөк көрсөткөн. Бул факты боюнча кылмыш иши козголуп, кармалгандарга Ош шаардык соту тергөө абагында үй түзөгү жылдын 5-мартына чейин камакта калтыруу өкүмүн чыгарды. Учурда тергөө иш чаралары улантылууда. Күндүн маанилүү делген жаңылыктары мына ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламыбыз түз болсун.